Баардык айымдар экидей болуш керек. Ал ошолор, сиз айткандай, манипуляция менен жашашат. Бул эми азыркы доордо бул дагы өтпөйт, анткени искренность ка, чыныгы дилден жашоого өтүшүбүз керек да. Азырчы мурда 1000 жылдыкта боло берет эле. Азыркы доордо вибрация өзгөрдү, калп айткан дароо чыгат, болбойт. Азыр чын жүрөктөн жашаш керек. Азыр ар бир адамдын бактысы анын ичинде, а ичине кирүүгө эч ким убактысын кетирбейт, каалабайт. Ключ өзүнүн ичинде экенин билбей, ключту башка бирөөнүн жүрөгүнө салып жүрүшөт. Ошо менен бир өмүрү өтүп кетип атат. А азыркы адамдар эмнеге жан дүйнөсү кыйналып жүрөт? Өткөн турмушунда, памятта, эс тутумда топтой берген, капа боло берген, капа боло берген, эми ошондон кыйналып жүрүшөт. Мисалы үчүн, экинчи числодогу мырзалар, сана саны экилер, булар өзү мырзасы дагы, айымы дагы экинчи числодогулар эс тутумда күчтүү иштейт напсиси. Алар эмне кылат? Төрөлгөндөн берки баары запись мээсинде. Унутпайт. Унутпайт, злопамятный деп койсок да болот. Эчтекени унутпайт, аябай жакшы, күчтүү эске тутат. Эми ошондо алар бирөөгө таарынып, таарынып отуруп, ал топтолуп калат дагы, эми ал бүтүндөй организмди уулай баштайт, кыйнала баштайт. Ошондуктан алар мени түшүнбөдү деп эле үй бүлөсүн буза беришет. Мисалы, айымдар да бузат: мени түшүнбөдү бул, мен жашай албайм муну менен. Мырза дагы жүрөт. Мен көп консультацияларды бергенде ошол экинчи числодогу мырзалар үйлөнбөй койгон же үй бүлөсүн таштап кетип калган, бүт ушундай көп экен да, жалгыз. Себеби жоопкерчиликти ала алышпайт да. Аялы кыйналып атса дагы, эгиз төрөсө дагы таштап кетип калган, ойлонбойт да. Себеби акыл жол бербейт ага. Бирлердей болуп үй бүлөнү таштабай до конца кармайм дей албайт да, жоопкерчилик жок алардачы, экилердечи. Ошон үчүн мындай таарынып эле ааламга таарынып жүргөндөр көп экен да, дүйнөгө бүтүндөй таарынган. Баардык, эч ким жакшы эмес, аалам өзү жаман, баары жаман деп эле өзүнүн атасына, энесине, бүтүндөй баарына таарынган адамдар экинчи числодогулар экен. Себеби ошонун акылы жанагы таарынычты эме кое бере албай атат, таарынычтан чыга албай атат. Ал жаман эмес, жакшы эмес. Таарынычтан чыга албай эле тигинде мынтип койгон, мектепте тиги мынтип койгон, тиги агай мени мынтип койгон, баарын жамандай берет. Эркеги деле, аялы деле ушундай. Экилердинчи баары мени мынтип койгон, мен ошондон кийин катташпайм тиги менен, мен барбайм деп отуруп жалгыз калат. Алар дагычы мамиле кура албайт. Анан баягы эле биринчи числодогулар түтөт экилергечи, макул деп алар былтыңдап тылтыңдаса деле кайрадан ошолор жарыгын чачып беришти алып, ошолор чече берет. Анткени бирге эч ким түтпөйт, эки түтөт, а эки чече албайт, бир чечет, ошо менен жүрө беришет. Эгерде бир менен эки үй бүлө күтүп калган болсо, жакшы жүрүшөт да, аябай ынтымак көрүнөт. Мисалы, эки бул көбүнчө айымдардын энергиясы да. Ошон үчүн айым, чыныгы айымдар эки болот. Мырзаларга бир аз жарашпай калат. Мисалы, мырзалар экилерден болсо, булар аябай күчтүү дипломаттар болот, өтө күчтүү психологдор болот. Мына Тони Робинс, мисалы, эки, Джон Кеха эки да, дүйнөлүк масштабтагы өтө күчтүү коучтар экиден. Анткени булар аябай кандай кылдат текшерет да баардык нерсени, өтө майда чүйдөн чейин адамдын жан дүйнөсүн аябай жакшы түшүнүшөт. Ошондуктан өтө күчтүү психологдор экилерден чыгат. А мырзалар, мисалы үчүн, биринчи мырза психологиядан такыр кабары жок да, ал мен жасап атам, мен багып атам деп эле кетип атса, эки аялы боло турган болсо, ал жакшы үйгө келгенде сырттан негатив келгенин ал даяр бесплатный психолог муздатат да анычы, ошондо жакшы болот да. А эгерде мырза эки болуп калса, ал сырттан бүтүндөй негативди көтөрүп келип үйгө чачышы мүмкүн да. Үйгө чачканда булар мындай эки жүздүү деп коет, сыртта башка, үйдө башка эркектер болот да. Айымдар дагы сыртта аябай баардыгына жаккан, баарынын ордун тапкан адамдар болот. Үйүнө келгенде эмне үчүн башкача болуп калат? Анткени анын энергиясы сыртта кызмат кылып атат. Үйгө келгенде энергия түгөнүп калды дагы, өзүнүн жакындарына бүтүндөй негативин чыгарат дагы, үйүндөгүлөр ууланып калат анданчы. Ошон үчүн эки мырзалар ошону түшүнбөй эле дагы элдин баарына капа болуп, Жалгыз бой жүрө беришет экен да, аябай мындай нытиктер деп коет да. Же неме, көп мага айымдар клубун түзгөм да менчи. Ушул суицидди окугандан кийин мен түшүндүм, баардык нерсе түшүнбөгөндүктөн эле бузула бере турганын. Оорунун башы да түшүнбөгөндүктөн, бизнес кулаганы да түшүнбөгөндүктөн, бүт бактысыздыктын башы түшүнбөгөндүктөн экенинчи. Анан кандай кылсам деп, эң көп запкы жеп аткан айымдар өзгөчө Кыргызстанда, өзгөчө Советтер Союзунда. Мисалы, Советтер Союзунда алкагында болгондордун баарынын мышлениясы окшош да. Анан Кыргызстанда жөн эле тебеленди айымдарчы. Ошон үчүн мен айымдар клубун түзүп, айымдар менен иштешип атам. Кыргызстандын бүт жагында, булуң бурчта, алыстарга, Америкага чейин кеткен айымдар, бүт запкы жеген айымдар. Анан көбүнчө ошо күйөөлөрүнө бүт арызданышат. Экинчи числодо калган айымдар көбүнчө арызданышат, эч нерсени чече албайт, апасынын тилинен чыга албайт, апасы эмне айтканды кылат, достору эмнени айтса, ошого ишенет, өзүбүз үчүн жашай албайбыз деп арызданышат. Эмне кылышым керек муну? Ажырашып кетейин десем, мынча балам бар, ата энеси өлгөндөн бери эчтеке кыла албай атат, ата энеси башкарып жүрө берип үйрөнүп калган деген айымдардан өтө көп түшөт. Анткени ал экинин атасы же апасы бир, тогуз же үч болсо, ошол башкарып жүрө берген да, аны угуп жүрө берген эки. Анан дүйнөгө түрткү болгон эч ким жок, ата эне өтөт, анан ал өзүнүн семьясын башкара албай калат. А эгерде аялы бир болсо го, жыргап эле башкарып кете берет экиничи, а өзү өз алдынча турмуш алып кете албайт экичи, жалгыз калып эле. Ошондой маселеден улам көп айымдар неме кылышат экен да, түшүнбөчүлүктөр да. Ошого суицидга өзгөчө мырзаларды чакырар элем менчи. Айымдарды мен азыр айымдар клубунда окутуп атам. Эгерде суицидга бара албасаңар деп атам. Суициддин баасы кымбаттап атат, 110 000, 120 000ден көтөрүлдү, азырчы 300 000 да канчага чыкты. Бул дагы кымбаттайт. Бул башта биле электе арзан болчу да, азыр элдин баары билип калды суицид менен гана өзүн сактай турганынчы. Анан ошого ал эми Кыргызстанда көп айымдар чөнтөгү жука болгондуктан, мен айымдар клубун ачып койдум. Ошол жака келгиле, өзүңөрдү тааныгыла, жолдошуңарды тааныгыла, кандай кылганда жолдошуңарга жардам бере аласыңар, аны кайра сындырып койбой, кандай кылганда балдарыңарды ача аласыңар. Кичинекейин 3 жашка чейин эле бузуп коесуң да баланычы, айымдарчы. Анан калганы ошону эле көрүп кетип атышат. Үй бүлөдө бузулган энергияны кийин анын зайыбы оңдой албайт, ал апасы бузуп койгон, атасы бузуп койгон анычы. Ошондуктан бул өтө чоң проблема. Үй бүлөнү айымдар билимдүү болуш керек, үй бүлөнүн, коломтонун ээси айым да. Суицидга келе албасаңар, жок дегенде клубка келгиле деп атам айымдарды. А мырзаларды түзмө түз эле суицидга баргыла демекмин. Анткени биз кыргыздын салты боюнча үй бүлөнү мырза башкарыш керек. Кыргыздарда бизге өөн учурайт, эгерде айым башкарып сүйлөп атсачы. Ошондуктан мырзалар өзүн тааныбаса, кантип башкарат анан үйдү? Мисалы үчүн, ошол эки мырза болсо, башкарбай тура берет да. Анан бирөө башкарыш керекпи? Айым башкарып келе турган болсо, ал эч ким жок да, кайра тополоң кылат. Сен элдин көзүнчө мени башкардың, өзү чече албайт экичи, тура берет. 3 күндөн кийин чечет олчу. Если кыш алалыбы, таш алалыбы, таш түшүрөлүбү, үй салалыбы, жерге алалыбы, быйыл жер алалыбы же эмне кылалы десе, чече албайт ал. Анан чыдабай аялы чечеби? Чечкенден кийин элдин көзүнчө чечсе, эл кеткенде тополоң кылат ал, сен мени башыма аттап деп, же өзү чече албайт. Ошентип атып эле үй бүлөсүнүн баарын күйгүзөт да экичи. Ошого эгерде окуп, өзүнүн үстүнөн иштеп баштаса, ар бир адам таланттуу, ар бири уникалдуу, өзүнүн ордунда болгондо ачылат. Ошол эки адамдар менен мамиле курган жерде өтө жакшы ачылат. Психология жаатында кайсыл иште болсо да, ал исполнитель, ал жетекчи эмес. Ал исполнительный. Аны зам койсо жакшы болот жумуштардычы. Ал аябай жакшы аткарат баардык ишти, а бир аткара албайт. Аны мүмкүн эмес, аны секретаршалыкка мүмкүн эмес, аны эч качан экинчи, үчүнчүгө койгонго болбойт. Даже коллективдин ичинде баарын биринчи чыгарып берет, бирчи бузуп тузуп салат да. Анын бир кожоюн болсо, анын аялы үч же эки боло турган болсо, ошондой үй бүлөнү башкарып, бирге тийгизбей сактап кетиши мүмкүн, а үйдүн баарын жок кылып салышы мүмкүн бирчи. Ошон үчүн бул өтө чоң философия. Башкарып атканын билгизбей эле, бирок башкара берсе болобу дейм да. Мисалы үчүн, мындай башкарып айтпай туруп элечи, мындай эметип атып, намек кылып атып, мынтип атып эле башкара берет го аялдар. Аял заты ушундай да. Мисалы үчүн, жигиттер кантип макул болгонун өздөрү билбей калышат да. Биринчи аял заты мынтип калса, тиги мынтип кой, тигинтип кой деп атып эле жакшы берет да. Анысы кандай? Сиз туура суроо бердиңиз, эң туура. Бул кептин баары ошону биле албай атканыбызда болуп атпайбы. Сиз айткандай, мырзалардын баардыгы ушуну каалайт. Башкарылып атканын билбей калса өздөрү, анткени мырзалардын баары баш, а моюн айым да. Баары бир моюн башкарат да, все равно үй бүлөдө моюн башкарат. Моюн биякты караса, ошол жакты карайт, биякты караса, биякты карайт. Мен чечтим деп ойлойт. Бирок мырзачы, туурабы? Жана аялынан корккондор бул жака өт, аялынан корккондор бул жака өт десе, коркпогон деген жака эки мырза чыгат. Анан: «Силер коркподуңарбы, кантип чыктыңар?» — десе, «Аялым айтты ушул жака чык деп», — дейт го. Ошо да, ар бир мырза башында иштеп жүрүшөт. Тез бизнести жасасам, үй бүлөмдү кантип баксам, акчаны кантип тапсам деген бул баштын ою. Ал эми моюн бул айымдар, алар баардык нерсеге ашыкча киришип, бүттүн карап мотуп турушат. Анан күйөөсүн каяка бурса, ошол жака бурулуп кете берет мырзачы. Ошон үчүн жуп сандар булар айымдар да. Мисалы, эки айымдын табияты да. Ал окубайт, эки окуганга кызыкпайт, ал мырзаларга эле кызыгат. Мырзаларды карап эле, ошону бияка өт, бияка өт деп эле башкарганга келген өзүчү. Сиз ошондой чыныгы аялдын табиятын сурап атасыз да. А баардыгы эки болуп төрөлбөй атат да, алар аз да экилерчи. Анан ошон үчүн бир так сандардын баары мырзалар алдыга кеттик, кеттик, болду деп эле кете берет. А айымдар туруп тур, туруп тур, үй бүлөнү сактайлы, баланы карайлы, башканы карайлы, элдер эмне деп атат, туруп турчу дегендин баары айымдар. Анан эми ар түрдүү энергиядан келип калгандан, алар өзүн таап, сознаниясын, акыл эсин кеңейт дегендиктен, эч ким окубагандыктан, эки эмес да баардыгы. Мисалы үчүн, бир аялдар түшүнүп түшүнбөй эле башкара берет да, меники туура деп. Ошол жерде өтө көп конфликт чыгат. Эмне үчүн бирлерге өтө көп проблема берилет, өзгөчө бир аялдарга? Анткени ал түшүнбөй эле, меники туура деп эле башкара берет баардык жердечи. Аны болсо эки табиятындай бол деп жөнөткөн да, экидей болуп өзгөр деген. Эки башкарып атканын эч ким билбейт. Үйдө отуруп эле эки башкарып коет. Ал жумушка деле чыкпайт. Экилер үй бүлөнү, бала чаканы караганы келген айым. Баардык айымдар эки болуш керек, өзүчү экидей болуш керек. Ал ошолор сиз айткандай манипуляция менен жашашат, манипуляция менен. А бул эми азыркы доордо бул дагы өтпөйт, анткени искренностька, чыныгы дилден жашоого өтүшүбүз керек да азырчы. Мурда миң жылдыкта боло берет эле, экилер жашай берет эле мурда манипуляция кылыпчы. Азыркы доордо вибрация өзгөрдү, калп айткан дароо чыгат, болбойт. Азыр чын жүрөктөн жашаш керек. Азыр антип манипуляция жашында эле өтөт. Жашында экинин энергиясы бузула элек, түшүнүп турат, жакшы, нежный, мындай назик, жакшынакай, сулуу болот эки аялдарчы. Анан жашы өткөндөн кийин ал энергиясы бузулуп калганда, ал минуста иштей баштайт. Минуста иштегенде ар бир адамдан өбүн таба берет. Ошондо энергиясы булганганда, кайра мырзага таза энергия бербестен, булганган энергия бергенде, аялдын энергиясынан тамактанып атпайбы мырзачы. Бир да бизнес жүрүшпөй калат ал мырзанычы. Эмне болуп атканын түшүнбөйт. Ал сырттагылар менен урушуп жүрө берет, үйдө отурат негизги баардык коломтонун ээси. Ошондуктан мырзалар эгерде акылдуу болсо, үйдөгү айымын. Сүйүп, үйдөгү айымын кадырлап колдосо, анын энергиясы бузулбаса болду, ошол мырзаны эч ким жеңе албайт. Эгерде айымын сыйлабаган, айымына акча бөлбөгөн, өнүгүшүнө мырза баары бир сынат, баары бир жеңилет. Ошон үчүн байыркы мезгилде бир падыша бир падышаны басып алыш үчүн анын согуш болгондо келип эле ошол князьдин айымын өлтүрүшкөн, ошонун айымын алып кетишкен, аялынчы. Себеби бүт негизги секрет аялда болот да. Ошол мырзанынчы үйдө отурат, ал жумуш кылбайт деген бул жаңылыш. Ал эң чоң жумушту кылат аял. Ошон үчүн президенттер бардык жака аялы менен барат го, жалгыз жүрбөйт, туурабы? Биз болсо азыр ошонун баарын түшүнбөй калдык. Негизги эркектин өсүшү, өнүгүшү аялдан, аялдын аң сезиминен, аялдын энергиясынан, аялдын ден соолугунан. Эгерде аны акча табуучу машина катары иштете берсе тынымсыз, кыргыз эркектери ошондой, Кыргызстан ошондой, кечирип коебуз, иштете беришет кечке жумушта. Ошон үчүн Россияда эң көп иштеген кыргыз кыздары, жана типография күйүп кетти ана дегенде, бүтүндөй эле кыргыз кыздарынын өлүгү келип атпайбы. Бул кыргыз мырзаларына өтө чоң минус, ушу билимсиздик да. Ошон үчүн суцайга чакырып атам кыргыз мырзаларын. Өзүнүн кыздарын сакташпайт, өзүнүн айымдарын сакташпайт, анан өздөрүнүн энергиясы жок болот да. Өзүнүн жанындагы жубайынын, кыздарынын энергиясы булгангандан кийин биздин мырзалар эч жака бара албайт, эч кандай канатын жайып алыска уча албайт. Ошондуктан ар бир күчтүү мырзанын артында аялы турат, энеси, анан жубайы турат. Энеси үйлөнгөндө жубайына өткөрүп береби, эми ошонун энергиясына карап кетет: же солдат боюнча калат, же генерал болот. А энеси дагы көздүү эмес, билимсиз, аялы дагы болсо, ал эч жака бара албайт. Гарвард университетин бүтүп келбейби, билимде эмес да, энергияда болуп атпайбы баардык иш.